Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүнкү число 24 ноябрь 2023 жыл. Ноокаттагы туугандар, ушул силерге Ноокаттагы валюта курс боюнча тааныштырабыз. Бүгүнкү жумаңыздар маарек болсун баардыгыңыздардын. Саат болсо 2ден 2 өтүп, туугандар. Бүгүн аптанын акыркы күндөрү, бир аз курс боюнча маалымат беребиз. Туугандар, лайк, комментарий басып коюңуздар. Доскредо банкта 0,990 экен, туугандар. Курска дагы эмне болду, бир аз түшүп кетиптир го. Өзү ушу аптанын акыркы күндөрү ушундай болуп жатат, анан биринчи, экинчи, үчүнчү күндөрү бир аз көтөрүлүп жатат. Коммерческий Кыргызстан банкта дагы 0,990 экен, туугандар. Караңыздар, доллар 88,60, евро болсо 96,00. Туугандар, достор, бир лайк менен кирип келиңиздер, ой пикир жазып. Буюрса, обменкаларда дагы рубль болсо 0,990, ал эми доллар 89,00, туугандар, обменкалар. Эко Ислами банкта дагы 0,990, туугандар. Доллар болсо 88,40, ал эми евро 96,30, туугандар. Буюрса, жуманын аптанкы биринчи күндөрү буюрса дагы көтөрүлүп калса керек.